Машалла, туугандар, жакшы кулун тай издеп жүргөндөргө мына ушул видео арналат. Бүгүн 16-февраль 2025-жыл, Өзгөн жергесинде, Мырза Арык айылындабыз. Мырза Арык айылында мына ушул жакшы өспүрүм тай сатып ачып атат. Негизинен Ростовдон келген дейт. Өспүрүмдү четинен көрсөтүп, маалыматын беребиз. Мына ушундай жакшы тай издеп жүргөндөр назар салып туруңуздар, мына ушул тайдын маалыматын катары алабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул тай боюнча маалыматын берели. Тайдын жашы канча болду өзү мындай айга? Майы боюнча айтканда, 8 айлык. 8 айлык. Өтө эрте жазгадан эмес, ошо Россиядагы кечирээк туулгандарынан. Порода кандай экен? Породасы эки жагынан тең, өтө жакшы скоростной жылкылар, породалар. Дончак менен буден аргын. Дончак менен буден аргын. Ооба. Машалла, мына тайды көрүп атасыздар. Бүт мындай мүчөсү, формасы жайында экен, жаныбар сыны жакшы экен. Жебиш өтө сонун, бир ай болуп калды. Жебиши жакшы. Жакшы, жетекке үйрөттүк. Жетекке да үйрөнүп калды. Ооба, үйрөнүп калды, сонун болду. Келгенине ушу бир ай болдубу? Бастырып коер экен, бастыктарын көрсөтөйүн. Келгенине бир ай болду, жебичи баардыгы жакшы экен. Бер, ака, бир. Уже нокто салып, жетекке да үйрөтүп койсуз да. Ана кыйла үйрөндү, сонун болуп калды. Сонун болуп үйрөнүп калды дейт. Мына жетеке негизи булар биринчи келгенде азоо келет да. Азоо келет. Машалла, соорулары, формасы, көкүрөктөрү негизи мындай эмеси дагы жакшы, бычымдарычы. Буту колу тазабы, аке? Буту колу таза. Төрт буту тең, а? Буту колу таза дейт. Мына буттарын дагы мына жакындатып көрсөтүп коеюн, мына көрүңүздөр, арткы жактары, мына буту колу таза дейт. Мына көкүрөктөр, көкүрөгү дагы жакшы. Мына, машалла, жаш тай болсо дагы анча мынча чоң тайлардай экен, машалла. Мына өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Ака, бул боюн мындай өлчөдүңүзбү? Боюн эми уровень айтканда 1,43. 1,43 азыр. Ооба. Эми өзүнүн эмесине, жашына өтө жакшы да, норма, э? Норма, норма. Тез өзгөрөт экен, ай сайын тез. Өсүп турат. Өзгөрдү. Да, ай сайын өзгөрүп турат. Келгенден бери уже өзгөрүп турду акыйда. Ооба, мына бир айда эле өзгөргөнү. Моюн дагы узун субагай. Эми дончак менен буденду жакшы билесиздер, негизи жакшы болот. Энчи кылам деген, узагыраак кармап, сарайдын бир бурчуна коюп коеюн деген адамдар үчүн бул. Алып, бакмалап, жакшы сарайдын бурчуна коюп койсо, 2-3 жылда дагы чоңоюп, чоң эле эме болуп калат, машалла. Ака, бул өспүрүмдүн баасын канча коебуз? Баасыны 150 000 сом. 150 000 сом. Жакын. Жакыны сүйлөшөбүз. Экранга агабыздын WhatsApp связь номерин калтырабыз. Келип көрүп, сүйлөшүп, баалашып, мына ушундай жакшы дончак менен буден аргындашкан тай издеп жүргөндөргө мына ушул видеону көрөсүздөр. Мына ушундай жакшы тай сатууга коюлуп атат, туугандар. Мына мыкты тай экен. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Мияка өткөр. Мияка бастырып кое берем бир. Мына ушундай, туугандар, каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн мына ушул дончак менен буден аргындашкан тай боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.